алла таала біз қаншалық кешірім тілеген сайын ошончолық біздің ибадаттарымыздың дуаларымыздың қабыл болушына мн шарт түзүп береді экен ошон үчүн эртели дайыма истигфар тілеп турушубуз керек Бұл боюнча алла таала алимуран сүресінің он алты он жетинчи аяттарында мындай дейт бисмилляхи рахмани рахим الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار صدق الله العظيم الله تعالى пенделер ушундай болот кудай таала бизди мактап атат менин пенделерим ушундай о роббим биз сага ыйман келтирдик күнөөлөрүбүздү кечире көр жана тозок отуңан мени сактай көр дегенди дайыма айтабыз деп ошон үчүн байкасаңыздар тамак ичкенден кийин деле бирөөгө бата берип атсак деле кыздарыбызды турмушка чыгарып атсак же келин алып атсак деле көбүнчө намаз окугандар бисмилла дегенде эле кайсы дубаны айтабыз

екіншісі акыреттин бейишине жету анан үшіншісі тозақ отына сақ болу аның мааниси қандай тозақ аркылуу бейішке емес түз эле бейішке кире турган кыл деген сөз да кейбір адамдар бар күнөөсүнө жараша тозокко түшүшү мүмкүн күнөөсүнө жараша күнөөсү күйүп бүткөндөн кийин анан каусар суусуна жуунуп анан кайра эмне кылат бейишке чыгат быро ошондон да кудай сактай көрсүн деп дайыма тилеп турушубуз керек бирок бул дүйнөнүн жакшылыгы эмне менен башталат Сахабалардың илимин жинап алған табииндердің бірі, медина шарында басшылық имамшылық қылған кейін, имам малик төрт масхабтын өзі. сол имам малик ошондан мурунураак имам болған кім екен, табииндердің бірі, ибн мусайяб деген аалым өткен. и мусайя ушул ибн мусайяб соның кылып чечмелеп берет емне дейді бул дүйнөнүн жакшылыгы ал ату слхату мыкты такуба аял деген мыкты такуба аял аял киши канчалык билимдүү мыкты болсо ошончолук бала өсөт экен мисалы умму салам энебиз умму салам энебиз билесиздер аябай келишимдүү татынакай сулуу аял болгон бул рываяттарда келет айша энелерибиз даг кызыккан экен көргөнгө чейин чындап эле элдин баары сулуу дейт ушул аялын көрүп койсок болот эле деп кызыгып барып көргөн экен атайын өңүн да көрүп келеличи деп Oşunda bir ay akıl da olgan. Akıl da kuştu olgan. Hasan Basri Rahmatur Aleyhti ar kaysa sahabadan jolu kandale batı örüp oç. E Abu Bakır batı örüp oç. E Umar batı örüp oç. Ar gün jolu kandale ne olgan? Hasan Basri Rahmatur Aleyhti batı alıp beri Oşun için Hasan Basri Rahmatur Aleyhti ne oldu? Gelişken en tanımal İslam'dağı ataktu tabi'in ve alımlarının biri olup kalıp aldı. An üstüne Umu Salam'ın емнесі сүт баласы сүт баласы болгоннун хасан басы моундай сүйлөп атканда пайгамбарыбыз мухаммад алейхи салам сүйлөп аткандай сезилер эле дейт көрсө адамдар айтып берет экен да пайгамбарыбызды көргөндөр сахабалар ушунчалык қан арқылы сүт арқылы өтеді екен да көрсе ошондуктан сүттү дагы кокус эмизе тұрған болсақ ар кандай болуп калат сүт шықпай калышы мүмкін бір жаққа сапар алып кетиши мүмкүн шартка байланыштуу ошо кезде ар кайсы эле аял эми ким бала эмизет эле ошого барып эмизип келе кала эмес такыба динге бекем анан кругозор пикири кенен аялдар болот ошолорго эмизсек жакшы экен эмне үчүн албетте күйөөсүнүн уруксатынын негизинде балага сүт аркылуу өтөт экен анан жолдон белден кармай калып эле эмизе берген болбойт болбойт экен такыбалык керек анан аң сезим такыбалык деп эле анан кийин илимге бар құдайға шүгүр беш мал намаз оқып атабыз болады сол шүгүр деп эле кээ отырып отуруп бар енді жақсы шүгүр сонун ооба бирок елге жұртқа дінге кызмат кыла турган бала шақаны тәрбиелей турган кімдер екен мықты білімді энелер болады екен ата байкуш эртең менен эрте чыгып кетет кечинде кеч келет болгону анча мынча кээде сырттан чарчанып келгенде кейбір аталар үйіне келип алып бақырышы мүмкін ойындағыдай буюмдары тиги буларын таппай калса эми бала да алат тиякка коет биякка коет ошол кезде аялдар эмне кылып коюш керек экенин туура түшүнүп кабыл алып коюш керек экен баары бир тооктун түнөй турган жери каяк короздуку тооктордун жанында түнөйт ал башка жака барып түнөбөйта кечинде түнөганага кирип түнөйт ошол сыяктуу эркек деле каякта жүрсө да баары акыры бала жанына келет бир төөнүн бары жақсы деген себеби сырттағылар айбыгып турат басқа болады бақырып бакырганы бір бир аздан кийин мне дейт чай ичейин дейт чайды берип даамдуу тамақ чай паян бергенден кейін шарият эмне дейт энеңе жакшылык кыл энеңе жакшылык кыл анан энеңе анан атаңа деп атпайбы шарият жагынан ал эми табиғат жағынан да негизи эле бала чака кім угат биринчи энени угат апасы келип ыйлап болсо да көндүрөт бала чакасын ыйлактап балбырақтап мен ушинтип қалдым десе эле бүттү да бооруң ачып кетип эле апам эмне болду деп эле апаңның айланасынан шықпай қаласың шарият деле ошону айтат энеге болгону ошону кээ бир аял заты түшүнбөй калышы мүмкүн экен бизде мындай анан аялдар минтет тигинтет шарият аябай көтөргөн аялдардын укугун карабайсыздарбы күйөөңдүн ыраазы алланын ыраазылын табыш үчүн сен эмне кыл беш маал намазыңды оку күйөөңдүн ыраазын тап бүттү бейишке чыгасың деп кое оңой да эң негизгиси жеңил жолу болгону эркек киши өзүнөн башка эч кимди кожоюн кылбаш керек кол көтөрүп урбаш керек адалдан ырыскын таап келип турса болду анан албетте тазалыгы